Мен Жумагулова Айдай районуна караштуу Тура Суу айылынын Калый Тайлаков атындагы орто мектебинин үчүнчү классында окуйм. Ысык Көл — кыргыз бермети. Ысык Көл Кыргызстандагы Теңир тоодо 1606 метр бийиктикте орун алган. Кыргызстанда кышкысын абанын температурасы 30 градуска чейин төмөндөйт. Бирок көл бул суукка карабастан эч качан тоңбойт. Ошондуктан көлдүн аты Ысык Көл деп аталып калган. Көлдүн орточо эсеп менен 320 километр кумдуу жээги бар. Көлгө 118 агын суу жана дарыялардын суулары кошулат. Көлдөн бир да суу агып чыкпайт. Көлдүн орточо метри 278 метр, ал эми эң терең жери 668 метр. Көптөгөн акындар көлүбүздүн сулуулугуна, кереметтүүлүгүнө суктанып ырларды жазышкан. Салыштырсам дүйнөдө көп көлдөргө, көз кубантат көркөмүңдү көргөнгө, мен Кудайга миң мертебе ыраазы, сени бизге энчи кылып бөлгөнгө. Сөздү узартпай эгер айтсам калысың, сен көл эмес, толкуп жаткан даарысың, ден соолуксуң, ырдан бүткөн мухитсиң, деги койчу кыргыз үчүн баарысың. Биз, ар бир кыргыз жараны, Ысык көлүбүздү көздүн кайрегиндей сактоого милдеттүүбүз. Мен Ысык көлүмдү сүйөм.